Кожобек Жээнбекович, кечээ парламенттин жалпы жыйынында диний уюмдардын маселесине каралып атканда, сиз хиджаб маселесине бир аз токтоло кеттиңиз, мектеп окуучуларын. Анан көпчүлүк эл ушул сиздин оюңузду, мүмкүн, сиздин оюңузду толук жеткире албай калдыңыз окшойт, туура эмес түшүнүп алышты. Сизди хиджабка каршы деген ойлорду жазып атышат. Деги эле сиз хиджаб боюнча кандай түшүнөсүз, динге көз карашыңыз кандай? Ушул боюнча кененирээк айтсаңыз азыр. Туура суроо берип атасыз. Бизде, өзүңүздөр билесиздер, регламент боюнча парламенттин жыйынында 2 мүнөткө, ошол 2 мүнөттүн ичинде оюңду толук түшүндүрүп беришиң керек. Түшүндүрө албай калсаң, коомчулук ал жерден үзүп алат дагы, анан кийин коомчулукта бөлөк бир пикирлер жаралып кетиши ыктымал. Хиджаб боюнча кечээ күнү менин пикиримди до конца мен жеткире алган жокмун. Ошон үчүн коомчулук мындай: Кожобек Жайчыбекович эмне, динге каршыбы, исламга каршыбы, хиджабка каршыбы, бул акмакпы деген сөздөр болуп кетти да. Мен өзүм намаз окуйм, жума намазга үзбөй барам, беш маалга өтө элекмин. Бирок мен өзүм ушул диндин ичинен исламга, ошол багыт менен, ошол дин менен жашайм да. Бул бир. Экинчиден, ойду туура. Хиджаб деген эмне? Өзүңүз сурап атпайсызбы. Хиджаб деген эмне десе эле, көбү жанагы кийимди элестетет да. Хиджаб бул жанагы кийинип алып, чүмкөнүп алгандарды эле хиджаб деп элестетет да, туурабы? Мен оюмду кечээ күнү айта албай калбадым. Мектептерде жанакы конституцияда укук берилген, ал жерде 20-берене, 36-беренеде жазылып турат: адамдын рухий жана ыйманы, өзүнүн эрки деп жазылып турат да. Ал өзүнүн эркиндиги. Кийимди кийип жүрүүсү, бул дагы өзүнүн эрки да. Анан ошон үчүн жана светский мамлекетпиз деп атпайлыбы. Светский дегенди көбү түшүнбөйт. Светский деген бул укук, ар биринин укугу бирдей деген сөз да. Мен чечмелеп берейин кээде. Хиджаб деген бул уят сыйтын жашыруу, катын деген сөз да. Уят сыйтыңды, хиджаб десе эле кийимди элестетпеш керек, уят сыйыттуу жерин жашыруу. Мен просто суроо бердим: хиджабка кандай карайсыз школдордо деп. Мен эми баягы тигинден ответ болот десем, ал орусча сүйлөгөндөн экен, мага ответин бергиче менин убактым бүтүп калды дагы, мен хиджабка каршы болуп көрүнүп калдым да. А уят сыйтын жашыруу деген хиджабты, уят, бул могу колду буга чейин жашырып биздин кыздар кийинип жүрүү, кызыл ашыкка чейин узун кийинип жүрүү, чыпчыйтып обтяжка кийбөө деген, бул адеп ахлабын сактап жүрүү деген сөз. Муну мен коомчулукка өзүм түшүнүгүм менен айтып атам. Мен чоң аалым эмесмин, бирок менин жүрөгүмдө иман бар. Анан уят сыйты жашырып жүргөн бул жакшы. А пупогун көрсөтүп, жоон сандан өйдө разрез менен юбка кийгендер кандай деп коомчулук ойлойт? Бул туура эмес нерсе деп ойлойм. Мусулманда, исламда бул нерсе запрет, болбойт, антип жүрбөш керек. Даже чыпчыйтып обтяжка кийгенге, обтяжка кылып кийип атпайбы, андай да болбойт. Бул түшүнүктүү. Мен азыр айтып берип атам ошол. Ошон үчүн бул мектептерде кандай карап атасыңар? Мен айта элекмин да, силер запрет кылып атасыңарбы же уруксат берип атасыңарбы деген. Андай да жок. Баш мыйзамдын 20-беренесинде жана 36-беренесинде жазылып турат: баары тең укуктуу. Эч ким бирөөнү же болбосо бирөөнүн аялын барып туруп айтпайсың да: сен эмне, тиги төшүңдү көрсөтүп кийип жүрөсүң, чеч бул кийимиңди деп айта албайсың. Же бирөө жанакындай уят сыйтын жашырып кийип жүрсө, татынакай адептүү жүрсө, сен давай ачык кийин деп да айта албайсың да. Бул баары тең укуктуу деген сөз. Биздин өлкөдө ушул светский мамлекет дегенде ушул. Ошон үчүн мен айтып койгум келет. Никап деген бар. Никап деген бул көзгө чейин да. Эми бул никапка бөлөкчөрөөк караса болот, бирок ошол эле жерде дагы эле биздин укугубуз тебеленет. Эмне үчүн укугуң жок, мени запрет кыла албайсың, ага сен мени минте албайсың деген сөздөргө кабылып калышыбыз ыктымал. Бирок биз жакшы элбиз, жакшы элдин ичинен мусулманды алганбыз, ошонун ичинен исламды алганбыз. А диний уюмдарды да тандоо, йогабы болобу, баптиси болобу, андай эрки, эч ким ага мындай бөгөт кое албайт. Биздин баш мыйзам, эгерде биз баш мыйзамга баш ийип жашайбыз десек, мыйзамдуу жашайбыз десек, бөгөт жок, бөгөт жок. Ошон үчүн бул хиджабты дагы туура мен чечмелеп берип атам, мына коомчулук билсин да. Например, Кожобек Жайчыбекович хиджаб деген понятиясы жок экен деп жазып атпайбы, бул акмак, чочко деген сөздөр менен оскорбить этип атат. Эгерде менин сөзүмдү туура эмес түшүнүп калса, ал адамдар мына туура түшүнүп алсын: хиджаб боюнча менин понятиям ушундай, ал деген уят сыйтын жашыруу. Уяттуу жерин жашыруу, жанакындай жыңалаш жүрбө, татынакай, адептүү, акылаптуу кийинип жүрүү. А маселе бар, эми андагы укугум жок мен сен мындай түрдө кийинбе, мындай цветте кийинбе деп. Мисалы үчүн, кээ бир жакшы мамлекеттерде мусулмандар, ислам бар жерде, Малайзияда жана бөлөк жерлерде жүрөт. Ошол эле Англиядагы мусулмандар татынакай эле кымбат баалуу, татынакай гүлдүү жоолук, мындай ар кандай уяттуу жерлерин жаап, жакшынакай кийинип жүрүшөт. Бул да өзүнчө жакшы да, өзүнчө жакшы. Эгерде өзүнүн адеп акылабын жаап, уяттуу жерин жаап, татынакай жүрсө, биздин кыздар турмушка чыкканга да жакшы да. Себеби дегенде, азыркы ыймандуу балдар баардыгы тең турмуш курарда үй бүлө курат. Үй бүлө деген ким? Үй бүлө деген эркек менен аялдын ортосундагы никах. Никах кыйылгандан кийин бул үй бүлө болуп эсептелет. Аны биз жазып койгонбуз баш мыйзамга. Ошол никах бүтүп кыйылгандан кийин, анан мамлекеттик каттоодон өтүп, анан муж и жена, күйөөсү, анан аялы, жубайы болуп эсептелет да. Ошон үчүн ушундай айтылган. Мен каршы эмесмин. Адеп акылабын жаап, уяттуу жерин жаап, татынакай жүргөн кыргыздын кыздарын мен дагы чакырып кетем. Татынакай кийинип жүрсө, баарыбызга приятно, баарыбызга жакшы. Баары арак ичип, көчөдө мушташып, жинди болуп жүрбөй, татынакай намазды окуп, жума намазга барышып, татынакай жүрүшсө, мен буга дагы ушундай багытты жакшы көрөм. Адеп акылап, ыйман жүрөгүбүздө болуш керек. Ошон үчүн мен ойлойм, мен азыр чечмелеп берип атам. А кечээ күнкү жыйында мен ошо хиджабка кандай карайсыз жана чүмкөнүп кийингендерге кандай карайсыз деп, андан жооп күтөм десем, суроо болду сизге. Суроо эле болуп калды эле. Жоопту күтпөй эле коомчулук мени чочко, маскаропоз кылып атат да. Ошон үчүн мен элден айтып коюшум керек. Мен айттым өзүм дагы, мен жума намазга барып, ушу сыйынып, Алла Таала деп жүргөн, ыйманым бар жигит деп ойлойм. Ошон үчүн мен бул нерсеге ушундай кабыл алам, анан ушундай ойдомун. Бул баш мыйзамда жазылып турган мыйзам менен биз баш ийип жашашыбыз керек. Кыргызстанда ушундай жашап атат. Анан, Кожобек Жайчыбекович, мен сиздин айтканыңызды мындайча түшүндүм. Азыр коомчулукта мугалимдер тарабынан мектепке хиджаб кийип келген, жанын ошентип оронуп келген кыздарды сабакка киргизип койгон учурлар болуп атат да, каршы болгон учурларчы. Эми бул мындай. Сиз ошол коомчулукка бир дин эме, дин комиссиясы тарабынан бир түшүнүк алып берейин деген суроо. Мен түшүнүк алайын деп атам да. Анткени баягыда да интервью алганда мен айттым да, совсем эле жана никап деп коет, чүмкөнүп алгандарга мен айттым, мен буга кичине көз карашым туура эмесирээк, мындай бети башын чүмкөп, мындай совсем жана никап деп коет. Хиджабка, ал жанакындай уят жерлерин жаап, татынакай, аккуратный кийинип жүргөнгө эч кандай каршылыгым жок, буга мен макулмун. Анан жана мектептерде өзүнүн укугун билбей мугалимдер кээ кезде өзүнүн укугунан аша чаап атышат. Себеби дегенде, баш мыйзамда жазылган укугу менен алар иштеш керек. Ар бир адамдын өзүнүн укугу бар, анын эрки бар да. Мен мисалы үчүн чачымды узун кылып келемби, сакалымды узун кылып келемби же кыскартып келемби, биздин баш мыйзамда ал жазылып турат. Мен мыйзам менен сүйлөп атам. Может, кому то жакпайт мындай чоң сакал, жагабы, жакпайбы, ал адамдын укугу. Ошон үчүн ар ким өзүнүн укугу менен жашап атат бүгүнкү күндө, ошол укуктары менен. А эгерде биз баш мыйзамды өзгөртүп, мындай болот, тигиндей болот деп элге салып өзгөртсө, анда ошондой жашашыбыз керек да. Ошон үчүн биз баш мыйзамды шайлаган эме, шайлоо жолу менен, голосование менен, добуш менен биз баарын тең, ошонун баарын электен өткөзүп, ошол баш мыйзам менен жашап атабыз. Баш мыйзамда жазылган беренелерди мен эки жолун айтып бердим. Бул жерде адамдын укугу, эркиндиги, ыйман, руху, анан жанакындай кийимине эч кандай запрет жок, ал адамдын өзүнүн эрки. Ошон үчүн жана мугалимдер дагы, кээ бир мугалимдер дагы өзүнүн укугунан аша чаап, анан бирөөнүн кызын запрет кылып, анткени туура эмес. Аны түшүндүрүү жолдору менен иштеш керек. Эгерде жанакындай динди да кээ бирөө түшүнбөй, бул туура эмес кетип калышы ыктымал да. Ошону дагы туура, сабаттуу адамдардан таалим алып, туура ыйман жолу менен баратса, биз эмнеге ага запрет кылабыз? Окусун, окусун, сабагына даярдансын, бирок өзүнүн уяттуу жерлерин жаап, татынакай, аккуратный кийинип келген биздин кыздарыбызды мен сыйлайм. Ошон үчүн хиджаб деген понятие ушундай.